Урматтуу телегөрүшлөр, сиздерге Манас жаңырыгы телерадиокомпаниясынын Марва ТВ студиясынын чыгармачылык жаамы тарабынан даярдалган программалар түрмөгү сунуш кылынды. Биздин көрсөтүүлөрүбүз тууралуу ой-пикириңиздерди күтөбүз. Аллахтын сиздерге тынчтыгы, рахматы жана берекеси болсун. Аллахым бизди коркоктуктан, сараңдыктан, жүрөктүн карайуусунан, кабыр азабынан коргогун. Аллахым бизди шермендиликтен, имансыз өлүмдөн, дүйнө каргаш азынан сактагын. Аллахым, биздин кулактарыбызды жаман сөздөрдү угуудан, көздөрүбүздү уятсыздыкты көрүүдөн, алиметилибизди бузукулук айтуудан коргосун. Аллахым, бизди алсыздыктан, адашуудан, сараңдыктан, жашоонун жана өлүмдүн кыйынчылыктарынан сактагын. Келерки жолугушууга чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат.